Бүгүнкү күнгө курат Пушкин улусатын оту бир номерде канал социальный жетинин телгетигер дуру билдирүү хачакта жоңго эти хааны чепдигирдер бул хакка кыл лентетин быстылар. Алай кыл лентени быган спортивне бул хакка бирүлөхтү кылында. Анал социальный жетилгетигер арылып бул хаккага 9 оно таанын келескелек жоңго би үс спортивне тренажер бар. Бу бирегин род бюджети программандан алуп мас үтүн сана фондатын көгөлөндөн туттулар. Конечно, бу спортивный тренажер бу жага улус надо ден тоже так бусу студент тет квартирлар жага сүйс оны символит олор. Ол бу гар калясычниктар да баалар, ветерандар да баалар, бастыкы 200 группалар ген билеттер олор олор. Кендер бу конечно бу жарактан оларга байларны Пушкин отут бирис номердах жетигер олуктах жон обсессивне түмсүйлөрө дробилергер хачактах жонго спортивне бул хакка тутулдара тогоостох ден сүрбүттүрү көпүтүрү 200 сыл болла. Онтон быйыл багасыналар олокка кирин астынан сынжаллар. Маннебде билге толор петир жебиндер бетимирдех полистиролугай красканын сотулубут тренажердар турдулар. Бу тренажердар билиген көлөгү күндүк жагастыгын алуун барытактанар жарактаналар. Бу туразын кытта Директор мама быстро кидалась, сюда он собирается, ровно белега септях или атах, сюях вырытика ровно он сидит у горба септях, ты на жода ден. Бу блага тутулларга олуктоох тремек ыктырынан көмөлөстүлөр. Барысы бутуннүккү көктөөктү кытталар. Аня Логунова өссө сайын сагылын тетелгехептин себеккинен смеякка дээн этикилерин бээти жерекен себеккинен киргеппет. Эхил өссө масылордор буланнактар. Я не люблю сидеть на одном месте. Я люблю заниматься спортом. Ну, заниматься дети. Ну, не только дети, но и ветераны, дети войны. Для них же это тоже полезно. Ну, она очень хорошая, и я очень рада. Бу тренажердер кийинки кутталы суук болорун курдук кам туттарылган уктак мундуга суук эрелектик тураллар. Дробилергер хаччакта кыжагыз жоңго ахагыз каалаанындыгыр таксан камсынын эти ханат желдиригер сөптөн услубия терелебит. Олег Кулисов, Андрей Лазарев, Сахат Левинте, Жакускай.